Мына карындашым өзү суранып отурса, өзү дагы алып келип атат. Молодец. Мына кел, биздин балдар келди. Ак Ордодон чогулуп келдик, байке, Ак Ордодон. Ак Ордодон? Кварталдан ушу туугандарга деп биз тыйын чогултканбыз кечинде. 50 сом, 100 сомдон бар, 200 сом. Ак Ордо. Ак Ордо, экинчи квартал. Жок, эле айыл, Айыл ападан эле. Айыл ападан. Тыйын чогулуп берген да, же тыйын. Буяктан да. Магазиндер бар экен. Мындай эле кое туралы. Салып коермун. Ооба. Мына берген адам тыйын чогулуп беришкен, айыл апа чогулуп. Всё, жерде эме бар, оптовый бар, ошол жерден алгыла. Калды, э? Мүмкүн болсо. Мына аябай Эмне алалы? Макарон, литровый май. Литровый май. Ооба. Сгущенка. Сгущенка. Печенье, меченье деле боло берет. Ооба. Жок, основной май албайлы, май. Ооба, май, Май. макарон. Ооба. Основной. Ошондой кыла бериңиздер. Памперс болсо, памперс алып алып. Мына азыр көрөлү, алып келе алалы. Туугандар, эфирди бөлүшүп койгула. Майрамбек иним, ассалому алейкум, кандайсың? Келдиң эле, прямойдо эле учураша албай калдык. Бөлүшүп койгула эфирде. Эфирди канчалык көп киши көрсө, ошончолук не көп топтолот да продукта. Эми, туугандар, ал жерде 3-4 күндөн бери кишилер эчтеме жей электери бар экен. Ушунда шоковый состояние, баягы тарсылдатып эле атып, айылыңа бир сакалчандар кирип келсе, любой эле адам коркот да. Туурабы? Капкара түн жарымда кирип, бар жокту тополоңун тоз чыгарып, элдин баарын коркутуп, жүрөгүн түшүрүп, баардыгы коркот. Мына колуңуздардан келишинче, мына Баткен эли, Лейлек эли силерди эч качан унутпайт. Мындай апат эч качан келбесин биздин башыбызга. Келгиле, туугандар, реалдуу жардам берели, реалдуу. Анан отуруп алып сындап, бийликти сындап, аны сөгүп, буну сөгүп, мындай нервчитетиштин кереги жок. Анан көрөктө колуңуздардан келсе, мына ушул 50 сомдорго 50 сомдон эле акча салып койгула. 50 эле сом. Колуңуздардан келгенин. Мына 0792 98 97, 0550 200 007, 20 00 07. Мына ушуга салып койгула. Мына ушу Рыскулова Бейшеналиева. Помощь элге түзмө түз таратылат. Өзүңөр, э? Өзү таратылат элге. Коюп, ошол жерде активист балдар Баткенде Рабатта күтүп отурат. Кечээ жөнөткөн эки машина каерге жетип калыптыр? Азыр Кызыл Каядан өтүп, уже Кудай буюрса Баткенге барып калат да. Рабатка апарсын, а? Бир машинени Рабатка алып барабыз. Ооба. Бир машине головасы Баткенде таратылса, бирөөсүнү, если что, дальше Лейлек жака айдатабыз. Лейлек, э? Үч жака таратабыз да. Жакшы. Элдер эч сомнение ойлобосун, муну түзмө түз колуга, Кудай буюрса, муктаждарды өздөрү келип эмелерге, прямой эфирлерге берип, түзмө түз элдин өзүгө беребиз алар. Молодец. Тетиге эки машинеде бир 35-40 тоннадай кетти. 40 тонна. 35 тонна кетти деп. 35-40 тоннадай неме кетти да? Продукция. Кудай кааласа, мынаны толтура берсек бүгүн. Фирмалардагы чыгып атат экен. Немеге? Фирмаларда чыгып атат. Жүк беребиз деп. Жүк беребиз деп. Бияка айтың, 2 тонна, 3 тонна бияктан жөнөтө беребиз. Жүк берели деп атышат. Мына шаардын ичиндеги биздин бир туугандар дагы баардык аракет кылып атат. Мечиттегилер дагы, мечитте дагы баягы тарабех окулуп атат го. Ошо тарабех окулган жерлерде дагы аракет болуп атат. А? О, прямой эфирдесиз. Не? О. Мына калып койсоңуз жакшы болот эле. Түз эфир. Мына Бейшеналиева, Рыскуловадабыз. Мына ушул жерге алып келе бересиздер. Кандай жардамыңыздар болсо, ушул жерге алып келе бериңиздер, туугандар. Мына Ош базар мечитинин тушунда турабыз. Мына ушул жерге алып келе бериңиздер. Кандай жардам болсо, мына ушул жерге. Ашы туз, батман, ана туз болса. Мына бир спринтерди толтурдук. Жерде турат. Догруз кылып таштадык. Толбой аткан экен, мына КАМАЗдын жүгүнөн берип, аны да толтурдук. Алар да кетет азыр. Мына ушул жерге алып келе бериңиздер. Туугандар, эфирди бөлүшүп койгула. Колуңуздардан келишинче силер дагы аракет кылгыла. Акчалай болсо акчалай, эме жардам болсо, мына таксырым алып келиптир, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, таксырым. Туугандар, кум жардам чогултуңуздар, баардыгыңыздар. Колуңуздардан келишинче бир кап унду, бир баклажка майбы, эмне бере алсаңыздар алып келе бериңиздер, туугандар. Алла ыраазы болсун, таксырым. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Мына келишти, үндөбөй 4 мешок унду ташташты. Алла ыраазы болсун деди, болду, кетти. Баягына площадька барбады булар. Площадька барып чачын жулуп ыйлабады. Анан Баткенге бар десе, кайра автобуска чыкпай качпады. Мына жөн келди, жасады, кетти. Мына ушуларды патриот десе болот. Мына ушуларды патриот десе болот, ушу азаматтарды. Алла ыраазы болсун. Мына келди, коробкалап тапшырып кетти, үндөбөдү. Мына ушундай кыргыз көбөйсүн. Үндөбөй ишти кылган кыргыздар көбөйсүн. Анан кеч келе, анан кийин чыгып алып эле эч нерсе иш кылбай эле ызы чуу салгандан Кудай сактасын. Мына ушул Рыскулова Бейшеналиева. Рыскулова Бейшеналиева. Мына ушул жерге келгиле. Мына ушул жерде гуманитардык жардам чогултуп атабыз. Мына жаштар, жаш кыздар, жаш балдар келип средства гигиена, маскаларды тагып, колдоруңарга перчатки тагып, антисептиктерди тагып келип, неме алып келип, мына ушул жерде мынандай коробканы, Баткенге гуманитардык жардам деген коробкаларды беребиз. Мына ушундай коробкаларды алып алып, Ош базардын ичине кирип, акча чогултуп чыгасыңар. Алла ыраазы болсун, карындашым. Амин. Мына туугандар. Мына чоң эле зоң койгон ташты талкан кылам деген балдар Бишкекте бекер жүрөсүңөр. Иш кылбай үйдөгүлөрдү күйдүрүп. Онан көрөктө Баргыла ошол Баткенге. Дыйканчылык кылганы, багбанчылык кылганы, канча миллиондогон гектар жерлерибиз бош жатат. Мына ошол жерлерди иштетиш керек да. Анан биз баардыгыбыз пикетте, митингде жүрө берсек, жерибиз бош жатса, анан кийин тажиктин редискасын жебей, анан менин редискамды жейбизби, туурабы? Айла жок, алып жейбиз да. Чеснок алып жейбиз, эрте бышкан картошканы алып жейбиз, туурабы? Иш кылбай эле, кечке эле ушул саясат, саясат болуп эле. Же саясатты жыргатпадык, канчасын ыйлап, мен барсам, Бишкекти өнүктүрүп берем, мен барсам, башка жакты өнүктүрүп берем деди эле, ошолорго пост берди эле, эмне кылды? Былтыйып отуруп отуруп, анан иштен айдалып кетип, эми болсо кайра дагы революционер болуп чыгып атышат ошолор. Эмне кереги бар? Мына тургула, иштегиле, аракет кылгыла. Кыргызстанды өнүктүрөм деген адам ол сүйлөбөйт. Ол деген башын жерге салып, эртең менен кечке жер казып иштеш керек. Билимиң жокпу? Иште мынандай. Туурабы? Мына, туугандар, гуманитардык жардам мына ушул жерде чогултуп атабыз. Келиңиздер, кимдин колунан эмне келет, алып келе бериңиздер. Мына шаарда гум жардам чогултуп аткан жигиттер. Мына мен машинадан өтүп барат деп көрүп атам да, кичинекей машина коюп алып жыйнап атасыздар. Ошол жыйналгандарды мына жерге алып келгиле. Мына ушул жерге алып келип, мына машинени толтурган жардам бергиле. Кеч ушул жерге алып келгиле. Ушуну догруз кылып жөнөтүп берели. Баардыгыбыз бириксек, колдон келет, туугандар. Келгиле, мына жаштар, тургула, үйдө жатпагыла. Өзүңөрдү защитный эме кылып алып туруп, келип мына жерде толтура жардам берсеңиздер болот. Эфирди бөлүшүп койгула, туугандар. Кимдер көрүп атат экен, а? Майрамбек, эфирди бөлүш. Нуржигит, эфирди бөлүшүп кой. Суксур Боорубаева, эфирди бөлүшкүлө. Эмилбек Каримов, бөлүшкүлө. Нурила Булатова, бөлүшүп койгула эфирди. Азиз Кубанычбек уулу, бөлүшкүлө. Машрапов Кадырбек, бөлүшкүлө. Кадырбек, бөлүшүп койгун эле эфирди. Бардык группаларга. Зарыл Султан, Мирлан Кудайбергенов, бөлүшүп койгула эфирди. Мына ушул жердебиз. Рыскулова Бишеналиева. Бул жагы Чүй, өдөсү Чүй, ылдыйы Рыскулова. Мына ортодо турабыз. Мына мечит. Ориентир мечит, Ош базар мечити. Ушул жерге келе бериңиздер.